Ассаламу алейкум, кыргыз элим, мусулман бир туугандар! Биздин келечек болгон, мектепте окуган, тарбия алган, ошондой эле ислам динин бекем кармаган мусулман инсандарды, мусулман окуучуларга эч качан бир каршылык кылбастан, андан көрө салымыңарды кошкула. Эй, мугалим, көздү ачып оңолгун, каршы болбой, кыздар чечпейт жолугун. Оронгондор эгер сага жакпаса, ишиң таштап чык мектептен, жоголгун. Сөз сүйлөрдө ар адамдар ойлонот, мыйзам барго, биздин кыздар корголот. Парзга каршы болгондоруң угуп кой, тез убакта бул инсандар кор болот. Мындайларды алыш керек жумуштан, оронгонго каршы болуп турушкан. Дабдырабай так аткаргын ишиңди, жаралдыңбы бөтөн динсиз улуттан? Тебелебе, мыйзам бирдей баарына, өзүңдү бас, сен ачууга алынба. Хиджаб деген Аллахымдын парзы экен, калбагыла Жараткандын каарына. Каршы болбой кыска кийген кызыңа, жооп бересиң ар бир кылган чырыңа. Жаратканым кор кылбасын, абайла, эсиңе кел убакытың барында. Зөкүрлөрү булгады го мектепти, булар ким, мугалимби же тентекпи? Сабатсыздар өз ордуну билишпейт, келечекке ушул тарбия бермекпи? Мыйзам менен бергилечи жазасын, капа кылып башкалардын баласын. Дагы канча чыдаш керек буларга? Айдагыла каршы болгон баарысын. Кыргыз элим, ишиң барда этегиңди жап дегендей, ишибиз барда этегибизди жабалы.